Өзүм иштебейм, кызым менен карап үйдө отурам. Андай акча чогулта албайм. Анан тамагым да ооруп жүрөт. Бала үчүн жашайт, баласына ден соолук каалайт. Анан ошо менин да кызым бир басып кетсе, Кудайдан суранат элем, басып кетсе, буту менен, хотя бы балдагы менен басып кетсе, сүйүнөт элем мен Кудайдан суранып. Менин атым Гүлбара, бул менин кызым Усенова Айпери. Кызым төрөгөн кезден ДЦП диагноз менен ооруйт. Кызымды мен буга чейин өзүм дарылап, Бишкектен 9-10 жылдан бери дарылап жүрдүм. Кызым эми отурат, кичине сүйлөйт, түшүнөт баарыны, бирок баспайт. Анан кызымды жакында эме Казакстандан келип профессор нейрохирург, ошого алып барып көрсөттүм. Ал айтты, эмеси спастикасы катуу экен, ошону кетиргенге операция жасаш керек, только операция жол менен кетирсе болот деп айтты. Общий сумма 6500 доллар деп айтты мага. Эмени жазып берди, заключениябызды. Эми мен өзүмдө каражатым жетпегени үчүн сиздерге кайрылып жатам. Кыргыз элим, мен кызыма жардам берип коюңуздар, сураныч. Жолдошум менен ажырашып кеткенбиз. Ажырашканы уже 5 жыл болду. Жашабайбыз, карашпайт кыздарды, жардам бербейт бизге, леченияда акча бербейт. Ошол жалгыз багып атам кыздарды. Эми туугандар жардам берип турат, улуу кызымды карашып. Профессор карап айтты, эмени операция кылгандан кийин бизден реабилитация өтүп, жарым жыл бутуна эме тургузабыз деп айтты, басканга мүмкүнчүлүгү бар деп айтышты. Эми өзүм алып барайын десем, каражатым жетишпейт, жок. Анан өзүм араң көтөрүп калдым кызымды, көтөрө албайм. Ошо эметиш керек, лечение кылып, бир буту менен басып кетсе, жакшы болот эле. Ошо төрөгөндөн кийин бери недоношенный болуп төрөлгөн, 7 айлык. Анан кадимкидей бала болчу, эми көрүнчү эмес да, кичинекей уктайчы, тамак иччи. Бирок төрөлгөндө сорчу эмес, соска эмеси жок да, сосательный рефлекс жок болчу. Анан биз недоношкада бир ай жаттык. Ошол жактан үйрөнүп, эме соргону, бутылка, анан үйгө чыктык. Үйгө чыгып, анан ошо эмеси смесь берип баштадык. Анан убакыт өткөн сайын эмеси, оорусу эметип баштады да, күчөпчү. Анан түнү менен ыйлап чыкчу, уктабай, температурасы 40 градуска чыкчу да температурасы.